Эжеке бир күнү маселе айтып атыптыр дейт аялдарга: «Урматтуу аялдар, күйөөңөр силерди багыш керек, төрөгөндөн кийин эмизбей койсоңор деле болот, күйөөңөр багып алсын баланы. Идиш жуубай койсоңор деле болот, укугуңар силердики. Тамак аш бышырбай койсоңор деле болот», — дептир. Туура айтып атат. Ал сага кул эмес, аялың күң эмес, аялдын укугу ушундай. Анан де ошону угуп калып, анан үйүнө келип айтыптыр: «Кожоюн, бүгүндөн баштап идишиңизди жуубайм, төшөктөрдү салбайм, өзүм өзүм арылап, жасанып, сулууланып отурам мен», — дептир. «Астагфирулла, эмнеге мындай?» — десе, айтыптыр: «А бизге айтчы, динде ушундай экен». «А, жакшы экен, анда мен эртең дагы бир аял алайын». «Эмнеге аял аласыз?» — десе, айтыптыр: «Шариятта төрт аял алса болот экен, укугум бар», — десе, айтыптыр: «Тамашалап койсо деле түшүнбөйсүз, өзүм эле жууйм», — деп айтыптыр. Анын сыңарындай, эгерде ар кимибиз укуктарыбызды айта берсек, анда маселе оор болуп кетет. Ошон үчүн сенин укугуң.